Урматтуу радио угуучулар, таңкы бурулуштагы негизги маселеге өтөлүү. Студияда биз Таалайгүл Чабдарова жана Таалайгүл Сыдыкбековбуз. Азыр Кыргызстандын эли саясий маалыматтар менен кабардар болуп, айрым пикирлерин соц тармактар аркылуу, интернет айдың аркылуу билдирип жатышкан кези, биринчи радиодагы мына ушул өлкөдөгү кандай гана саясий темалар болбосун, мамлекеттик жана коомдук ишмерлер, саясатчылар, саясат таануучулар менен бирге бир катар түз эфирлерди өткөрүүдө. Бул иреттагы кесиптешим Таалайгүл Чабдарова экөөбүз дагы дал ушул жалпы саясий кырдаал боюнча академик Жамин Акималиевдин катышуусундагы негизги маселени сунуштайбыз. Урматтуу радио угармандар, мына жогоруда белгиленгендей, өлкөдөгү коомдук саясий абал, өлкөдөгү туруктуулук бүгүнкү күндө эң негизги маселе болуп жатат. Бардыгыбызга белгилүү болгондой, октябрдагы бийлик алмашуудан кийин элде мындай бир көбүрөөк массада бир башкача сезим пайда болду. Анткени ошол нааразычылыктардын чыгышы өлкөдөгү өткөн шайлоонун жыйынтыктары, ошондой эле коррупциянын өтө мындай бир кулаш жайып кетиши, мына ушул багыттагы маселелер көпчүлүктүн нааразычылыгын жараткан. Бирок андан кийин мурдагылардан айырмаланып, 2005-2010 жылдардагы элдик толкундоолордон айырмаланып, бул жолу бардыгын мыйзам жүзүндө, мыйзам алкагында андан ары алып кетүү милдети алдыга коюлган. Ушул милдетти аткаруу бүгүнкү күндө дагы өтө татаал тоскоолдуктар менен ишке ашып жатат десек болот. Биз ушул багытта маектешели. Туура, Таалайгүл, анын үстүнө мына бүгүн 15 декабрда биз баарына маалымдагандай үгүт иштеринин алгачкы күнү. Анан алдыда ушул мөөнөтүнөн мурда өтүүчү президенттик шайлоону, ошондой эле башкаруу формасын аныктап алуучу референдумду өткөрүү деген мындай бир өтө бир олуттуу саясий окуя күтүп турат. Мына ушул күндүн агитациялык алгачкы күнү башталды. Биз бирок үгүттөө жаатында сөз кылбайбыз, албетте. Бул биздин темабыз эмес. Биз ошол өлкөнүн бир саясий абалына таасир берүүчү факторлор, мына ушул мындай айтканда кыйын бир саясий бир процесстер өткөрүү турат. Ошондуктан кандай дейсиздер? Мен ушул бүгүн өлкөдөгү саясий абалдан мурун ушул өлкөдөгү саясий абалдагы жоопкерчилик жана милдеттер деген теманы коюп алсак кандай дейсиздер? Ооба, жакшы. Кандай дейсиздер? Акимали, саламатсызбы биринчи? Саламатсыздар. Сиз менен учурашпай эле Рахмат. Анда суроону баштайлы. Бүгүн ушул мен президент болом деген ниети бар талапкерлерге мүмкүнчүлүк берилип, мына борбордук шайлоо комиссиясы мүмкүнчүлүк берди, жана андай күбөлүктөрүн тапшырды. Анан эми алардын саны дагы белгилүү болду. 18 адам жарышка чыгышты. Кандай дейсиз, Жамин Акималиевич? Ушул бардык талапкерлер үчүн мындай бирдей шарттар түзүлүп, коомчулукта бир өздөрүн таанытууга мүмкүнчүлүк болобу? Анткени дайыма ушул жарышка түшкөн талапкерлер нааразычылыктарын билдирип, алдын ала пессимисттик ойлорун дагы айтып коюп атышпайбы? Болот, теңчилик толугу менен түзүлдү. Ал жөнүндө өткөндө 60-тан ашык киши берди, баары кабылданып, кийин текшерип келип, мына 18 киши калыптыр. 18 кишинин бир орунга талапкер болушу мына бизде демократиянын бар экендигин, мыйзам иштеп аткандыгын жана ошо жарандардын укугу толугу менен сакталып атканын далилдеп турат. Ошон үчүн мына бүгүн 18 биздин жигит кыздарыбыз аттанды. Жолдошу болсун, жолдошу Кыдыр болсун. Анан жүрүп отуруп, биздин элибиз 10 январда татыктуу кишини шайлалат деген мен чоң үмүттөмүн да. Өлкөдөгү коомдук саясий абалдын туруктуу болушу эң негизги маселе деп атпайбызбы, Жамин Акималиевич? Бүгүнкү күндө ар бир ошол шайлоого аттанган саясатчылардын дагы ошол өлкө башкарам, президент болом деген, андан бөлөк дагы саясий күчтөрдүн, саясий лидерлердин өздөрүнүн бир амбициялары, өздөрүнүн бир мындай дымактары бар экендиги байкалып турат. Бирок ошол дымактарды, саясий амбицияларды өлкөнүн бүтүндүгү, ынтымагы үчүн бириктирүү, өлкөдөгү саясий туруктуулук үчүн бириктирүү процесси кандай жүрүшү керек? Эми азыр кырдаал, татаал деп айтып албайм, бирок курч. Эми ушундай мамлекеттин башчысы жаңы кырдаалда мына көтөрүлүштөн кийин өткөрүлүп атса, мамлекеттик башкаруунун жолдору аныкталып атса, башканы күтүүгө болбойт. Бул табигый нерсе. Бирок кептин баары ошол талаш тартыштар кандай ыкта кетип атат? Алардын мындай мамлекеттик мааниси барбы деген сөз туруп атат да. Чынын айтканда ушундай уурчундуу тагдыр чече турган мезгил келгенде
саясатчылар барлық ар кандай пикирлерине карабастан бириксе бул тарапка ылайык болмокто. Ушундай учурлар көп болгон. Анын үстүнө биз 30 жылдан бери бөлүнүп жарылып отуруп эмнеге жеттик? Бөлүнүп келатабыз, жарылып келатабыз. Ошо жарылгандын, бөлүнгөндүн негизги мен айтайын себептердин бири мына бул партияларга адамдарды бөлүп партия аркылуу өткөргөндүн кесепети келип анан кийин төңкөрүш болбоду. Эми аны айта берсек көп болот, бирок ушундай болсо да менин оюмча, маселени туура койдуңуздар. Мына ушундай тагдыр чечилип аткан балким бизде баардык саясатчылар абдан көп, көрүнүктүүлөр да бар. Ушу балким ушул шайлоодон кийин болот, шайлоонун учурунда болот. Эмне үчүн биз жалпы улуттук бир платформа, бир пикирге келе албайбыз? Эмне үчүн бир жалпы улуттук бир хартия түзөбүзбү? Ушундай дүйнөдө бар да ушундай. Ушу өзүбүздүн жеке кызчы кое туруп, элди ойлонолу, эл кыйналып кетти, өлкө өспөй атат. Ушу мана талаш-тарыштар кое туруп кичине бир жалпы бир багытты иштеп өлкөнү өндүрөлү деп, өстүрөлү деп эмне үчүн мындай чогулуп бир консенсуска бир тил табылыша албайт? Мен ушул ар кайда пикирлерди саясатчылар ушуга чакырар элем, бийликти дагы. Эгер ошону бир тилге келип алсак, бизге туруктуулук, стабилдүүлүк болсо, андан артык эмне бар? Себеби тынчтык болмоюнча, туруктулук болмоюнча өлкөнүп кетти. Мына биз 30 жыл көрсөк, ошон үчүн мен чакырар элем. Талаш-тарыш болсун, бул да жакшы нерсе. Бирок негизги маселе боюнча өлкөнүн тагдырына эмне үчүн биз жалпы улуттук бир тилге келише албайбыз деген маселени мен өзүм койгум келет да биздин саясаттын алдында. Ушундай мүмкүнчүлүктөр бар. Буга чейин деле көп эле баягы саясий тандемдер, биригүүлөр, өз ара мындай бир программалардын, пландардын биригиши болгон да, буга чейин дагы мына бирин экен саясатчылар дагы мындай биригүү процессин баштады десек болот, Туура, мына тандемдер болду да, мисалы менен эсимде бар жак тандемдер Бакиев менен мисалы куулуп болгон, андан кийин Атамбаев өкмөттүн башчысы болгон, ушундай эле болуп атат. Бирок мен бул 1-2 кишинин ортосунда эмес, жалпы улуттук деңгээлдеги жалпы саясаттар биригип, аябай талашып тартышып келип аягында эми биздин максатыбыз эмне? Өлкө, эл болсо, ошону ойлогон чын болсо, эмне үчүн бир мындай майда чүйлөр кое туруп бир багыт иштейли, баарыбыз бир аттаналычы, өлкөнүн өсүнө деп туруп бир жалпы улуттук тил табышууга келсе, бул өзү тарыхта калчу окуя болот деп ойлойм да. Эми туура айтып атасыз, мына саясий туруктуулукка көз карандык экен да, экономиканын өсүшү бардыгы. Ошондуктан менимче ушул кыргызстандыктардын баарын азыр ойлондуруп турган ушул саясий процесстерди бир тынчтык, мындай бир жагдайда, бир жакшы бир мындай бир тынч өткөрүп алсак деген баарынын тилеги болуш керек да. Анан азыр эми өзүңүз билесиз, ушул саясий бизде мындай бир шайлоолор болот деген учурда, кимдерди бир тандап аткан учурларда ар кимдер өзүнүн билдирүүлөрү менен чыга башташат да. Мына кече жакында Темир деп аталган деп коебуз, эми ушул генералдардын бири ушул талапкер, президентке талапкер болуп аткан Садыр Жапаровго өзүнүн мындай бир кайрылуусун жолдоптур да, соц тармактар, ушул Facebook баракчасы аркылуу. Мындай эми азыр ушундай пандемияны мисалга келтирип, азыр ушундай экономикалык учурда премьер-министрликке эле кайтып келип ушул ишин аягына чейин аткарып, президенттик талапкерден баш тартса, ал эми башка атаандаштары мындай нерсени эске алып туруп, ошол премьер-министрликке акырына чейин иштетсе деген бир топ өзүнүн бир мисалдары менен келтириптир да. Анан мындай жагдайда кандай дейсиз? Мына ошого окшогон билдирүүлөр балким бир саясий бир соодалашууга бир жол ачылып атат. Анткени бизде дайыма ушундай болуп келген. Саясий бир соодалашуу менен мындай бир жаңы бир өздөрүнүн рейтинг көтөрүү максатындагы айтор кандайдыр ушундай бир билдирүүлөр жасап келген да. Бул маалыматты сиз окудуңузбу, кандай дейсиз? Бул окудум. Бул биз абдан сыйлаган Феликс Кулов деген генералыбыз. Бул Феликс Кулов менен баягы 90-жылдан бери таанышмын. Ошондо легендар парламенттин депутаты болуп келген, абдан мыкты генерал болуп, ошондо мына аянтка эл чыкканда баарын токтотуп комендант кылып шайлаганбыз. Ошондон кийин Куловго элдик генерал деген ат берген. Темир деп атпайсызбы? Туура кийин Атамбаев аны жыгач генерал деп те чыкты, кийин күнөөлөп. Бирок ошондой болсо да Куловдун эмгеги зор. Мына өзгөчө мына эгемендикти алып ошону сактап калышына бул жигит өрттөй болуп чыгып бир топ пайда келтирген. Эми бирок ал жаш кезинде азыр кийинки күндөрдө ошол айтканы угуп калып кичине мен капаландым. Себеби Феликс Кулов өзү адиси боюнча юрист, салаваттуу киши, атасын да мен көрүп калган мыкты киши болгон.
Анан эми жок дегенде ушундай учурларда жок дегенде калыс сөзүн айтып турса туура болмок да. Бул киши бир жакка тартпай, бир жагына бөлүнбөй, элдик генерал деп атка болгон соң сөзүн айтса туура болмок. Эми кызматын өткөрбөй коюш керек деп. Өткөрбөй койсо да кайчымакта мынакей Конституция жазылган кандай киши президентке аттанса сөз кызматын өткөрүш керек деп Текебаев ташка тамгандай жазып калып, ошону аткарып Садыр Жапаров кызматын барып өткөрүп бербеди. Президент милдеттин убактылуу аткаруудан кетти, премьер-министрден кетти. А бирөөнү алып калса айтмакта, мынакей административдик ресурс ал өкмөттүн башы болуп баарынын өзүнө пайдасы тартып антип чыгышмакта. Жагыш кыйын да. Bunun баардыгы чын айтканда кийинки конституциянын негизинде өтүп атат. Бирок айта турган кез Талайгүлдүр, мен таң калам. Булар эмне үчүн мынакей Американы мактайбыз, бул демократтын туш окуса, эмне үчүн Америкада президентке шайлаганда кызматын өткөрүп бербейт? Орусияда өткөрүп берген эмес. Мына Трамп мурунку баары өткөрбөй туруп аягына чейин күрөшүп атышпайбы? Эгер административдик ресурс пайдаланса, бул Америка биринчи орунда турат. Ачык эле пайдаланышат. Өзүнүн бийлигин президент эмчек бербей туруп айтат. Мынакей кээ токтомго алса Конгресс аны четке кагам деп атат. Америкада болот экен ушу президент аягына чейин дегенси. Мисалы бизде Акаев канча шайланды, кызматын бербей эле шайланып, ошол үчүн Феликс Кулов айткан жок. Сен туура эмес кыласың, конституция бузуп атасың деп. Бул ушундай болуп атпайбы? Бул өзү тескерисинче мен ушул жанакыл президент кызматын таштап коюш керек деп мен каршымын. Муну жаздырган Текебаев 1990-жылга жазышкан. Муну мен оюмча өздөрү үчүн жазышкан. Ошо кийинки бара турган киши ушул сыртка чыгарып өтпөй калсын, биз барып отуралы деген ой болуш керек. Андай деген жок. Андай деген эч нерсе жок. Мына ошол азыркы тескерисинче Садыр Жапаровду мына эл кол менен көтөрүп коюп койду, туурабы? Каалагандар көп болду. Ошонун ичинде Текебаев болду, Отунбаев жүрдү, Атамбаев жүрдү, Бабанов жүрдү, Толон Токой. Бирок эл бир кишиге токтоп алып келип койбоду. Ошондой учурда жана Текебаевдин конституциясын аткарабыз деп, бул эки кызматын аткарып бопбош болуп калды. Мына ушундан да көп кишилер пайдаланып атат. Мынакей Садыр Жапаров жок, бийликте эмес, мына ушул жерден чаап калалы, ушул жерден элдин көңүлүн буралы деп, бул менин оюмча бизге тескери кызматын кылып атат. Менин оюмча муну кызматын өткөрбөй туруп эле президент шайлоого эч нерсе болмок эмес, мындай мыйзам бузулуп болмок. Ошондуктан жерге келгенде мындай калыс сөзүн айтыш керек да. Эми бирөөнү өткөрсө, бирөөнү өткөрбөсө анда айтмак. Өкөн тең өткөрүш керек. Антпесе шайлоонун тартымын бузуп атат. Ошон үчүн баарына жагыш кыйын. Бирок мунун баардыгы жанакы Талайгүл туура айттың, бизде жанакы саясий соодалаш деген өзүнчө эле бир практика болуп, тажрыйба болуп калды. Соодалашып кызмат алып атышат, соодалашып өздөрүнүн иштерин бүтүп атат. Кээ бирлерин тиги өзүнүн башындагы проблемасын чечишип, ушинтип эле мен деле ойлоп атам, жанакы аягында 18 киши калды, ошонун баары президенттикке татыктуу эмес иштер бар арасында. Ушунун баардыгы эле жүрүп отуруп саясий соодалашка барган турушат да. Ушу бир кызмат алып келиш керек, бир положение алыш керек да. Бир мени көрүп калсын, атым чыкпаса жер өрттө дегендей кылып ушинтип кетип атышат. Эми болор болбосо иши бул, бирок Садыр Жапаров эч кандай конституцияны тартип бузган жок. Аны бузса, ошо Текебаев башка оппозицияны айтмак, бул бузуп атат да, административдик ресурс бизде шайлоо туура эмес болот деп дүйнөгө баарын бакырып сынап чыкмак да. Менин оюм ушундай, бул жерде бул эч кандай акыл сыйбаган иш бул өзү. Мен тескери айтар элем. Тескерисинче президент кызматын өткөрүп барса ошондо туура болмок. Анан Талайгүл бир нерсени дагы эсизден чыгарбай айтып коелу. Бизге балким өздөрүнүн пикирлерин айткандар бар болуш керек. Бизде шаардык 300-0312 39-21-90 телефону иштебей атат. Байланыштуу иштебей турат, бирок бизде 0502-39-21-90 телефону иштеп жатат. Баягы Ошка номерлери барлар биздин агай менен мындай өздөрүнүн пикирлерин Анан дагы Талайгүл эже угармандардын эсине салып коелу, бүгүн үгүт иштери башталды. Анан эреже талаптарга, мыйзам туура келбеген пикирлерди айтуудан да кармансаңыздар, урматтуу угармандар. Бирөөлөр жөнүндө мындай мен аны жактырам, муну жактырам дегенде ар ким өзүнүн ичинде кармасын. Бирок бүгүн биз эмнени сүйлөшүп атабыз? Мына жоопкерчилик, анан мүмкүнчүлүк деп. Жана сиз айтпадыңызбы башында сөздү? Эмне үчүн ушундай бир чогуу туруп, тегерек столдун тегерегинде отуруп алып, мындай бир сүйлөшпөй атабыз? Эмне үчүн баарыбыз эле ар ким өзүнүн эле баягы амбициясы менен жүрөт? Эмне үчүн ушундай болбой атабыз? Балким биз баарыбыз тең кандайдыр бир ички мындай бир ой жүгүртүүбүздү өзгөртүшүбүз керекпи? Биз кандайдыр бир мындай саясатчылардын дагы кыргызда айтат го, ашмалтай чыгып бараткандай, коом дагы бир башкача болуп баратат. Мындай жоопкерчилик деп атпайбызбы? Саясатчылардын жоопкерчилиги, анан мына азыр тандаганда элдин дагы жоопкерчилиги бар. Элде аябай чоң шайлоочулардын жоопкерчилиги. Форма жана башкаруунун формасын дагы тандашат. Президентке талапкер болгон кишини да тандашат. Ошон үчүн айрымдары болсо, агай эксперттер айтып атат, юристтер айтып атат, биздин коом даяр эмес деп. Ушундай тандаганга, жоопкерчиликти алганга деп.
Буга сиз кандай карайсыз? Жок, кеп элде эмес, кеп саясатчыларда. Туура айтып атасыңар. Элди бөлүп жарган деле саясатчылар. Карапайым элден айлансып алат, алар эч кандай иши жок. Эч ким антип бөлбөйт. Саясатчылар өздөрүнүн жана өзүң айткандай амбициясын ишке ашыруу үчүн эле ушундай шылтоодорду таап алып эле, анан ошол өзүмдүн жолумду табам деп эле элди кыйнап атышат да. Бу жерде жоопкерчилик элде эмес, саясатчыларда болуп атат да. Ошол ар кандай себептер менен. Эми ошон үчүн мен айтып атпайм. Анан экинчи сөз бул саясатчылардын мына саясий деңгээлинин төмөндүгүндө болуп атат да. Эмнегедир биз ушундай өзүбүздүн кызыкчыдан чыга албайбыздык да. Өзүбүздүн кызык чыга албайбыз, болуусу партиянын кызыкчыдан чыга албайбыз да, ошентип эле тытышып эле, талашып эле, бири-бирибизди чукулап эле, ошентип эле өспөй атабыз да. Эми бир улуттук деңгээлге келсек, эми ошо талашып аткан кишинин баары билимдери жогору, тажрыйбасы бар, атабы чыккан кишилер. Ушул акыркы айтып атпайбы, мынакей сонун мезгил келип аткан учурда мындай татынакай ойлоп туруп, улутты ойлоп, элди ойлоп туруп бири келчи. Эмне үчүн баягы 19-кылымда Карл Маркс айтып аткан бүткүл дүйнөнүн элдерин пролетар бириккиле деп. Ал бекерден эмес да. Бириккен жерде күч болуп атпайбы? Бириксек биз тогулатабыз да. Мынакей азыр силердин кыргыз телевизиясы Чыңгызханды көрсөтүп атат, мына ошондо. Мына биздин моңгулдар өлүп, эркектердин башын алып, аялдардын кылыч менен курсагын жарып, ушинтип жоголуп кала кезде Чыңгызхан чыга калып, баары бириккен соң кийин мына Кытайга чейин кирип, тиягы Европа, Азияга чейин кирип барганда, муну менен мен империя керек деп айткан жокмун. Бириксе кайсы улут болсо, бул тогуну тогулатат. Эми ошондо учур келди. Эмне үчүн ушундай туура айтасыз, аң сезимди өскөрүп, терең ойлонуп туруп, ой кое туралычы, тиге айтып, мындай биригип, бир жалпы жол издейли эмне үчүн ошо унутулбайбы? Баары партияда бириктирели, баары бир жыйналыш кылалы, баары өзүнүн айтышында аягында бир хартия программа кылып айталы. Жок, мындан кийин биз өзүбүздүн жеке кызыкчыларды коюп туруп, эл үчүн, жер үчүн иштейбиз деп, мындай бурулуш жасап туруп, бир бирикпейлиби деген кеп кылып айтып атам да. Мен баарына сыйлайм, баарга айтып аткандар сынап аткан, сынабаган, бирок баары кыргыз элинин өкүлү болсоң бирикпейли да, келечекти аныктап алып турган алдыга жылбайбыз. Антпесек дагы шайлап келсек, дагы асыл отурсак кандай анда өлкөдө? Ошо бирикпей атканыбыздын себеби биз мындай бири-бирибизди укпай атабыз, кабыл алгыбыз келбей атат. Кандайдыр ушундай бир жагдайга өтүп алдык да. Айрымдары болсо мындай бир калыстыкты айткан данышман акелердин жоктугу болуп атат. Илгери ушундай болгон учурларда жана Мойт акени, Сарт акени, Тилекмат акелерди мисал кылып дагы айтып ийип атышат. Айтор ар кандай пикирлерди айтып атат. Талайгүл бизде угарман бар экен, кабыл алып коюп кабыл алалы. Биз сурообузду уланталы. Урматтуу радио угармандар, дагы бир жолу эсиңиздерге салалы, шайлоо эрежелерин, талаптарды сактаганга аракет кылалы. Саламатсызбы? Угуп жатабыз сизди. Радиоңузду кичирейтип алып, телефондо сурооңузду айтыңыз. Алло, мага коштуңарбы? Сизге Алло. Угуп жатабыз, айтыңыз. Радиоңуздун үнүн акырындатыңыз. Саламатсызбы агай? Мен Нарындан Керимбаевмын. Угуп жатабыз сизди. Ооба. Жамин Акималиевич туура айтып атат. Алло. Угуп жатабыз, айтыңыз. Биз жана бир кичинекей мамлекетпиз, Россиянын Екатеринбург шаарынын элиндеги калкыбыз бар да. Только тооташ деп эсептеп атабыз. Анан эле ушу кенеде эле жана жогорку кеңеш деген өзү жакшы иштеген жок, өзүн актаган жок. Жана партиялар да актаган жок. Ошон үчүн биргелешип эле азыр мына президентский выборду жакшылап өткөрүп, референдумду өткөрүп алып, биргелешип иш кылсак, ата ар ким өзүнүн кызыкчылыгы үчүн эле ушуга чейин ар тартып, бер тартып, элди бара кылышты да. Ошон үчүн мен кошулат элем, ушу тиги Саябай туура айтып атат. Анан жана курултай деген жогорку кеңештен 90 депутат кылабыз дейт. Эгер жарым партийный болсо, алар деле баягы барып эле тиги элди бузуп, анан акча таратып, анапына кылып эле аруу деп эмете берет. Ушул жана курултайдан эле ачык эле тике добуш менен илгери жана партиянын съездинде баргандай. Айыл өкмөтүнөн, райондан, анан облустан шайлап эле барып, анан ошо бир 300-350 киши болсо, ошонун бир эли үчүн президиум кылып шайлап туруп эле законду ошолор чыгарып эле ошолор эметсе болот. Анан эми жогорку кеңеште 90ду кайрашсак, кайра 11 партия жанагы 120дан тисмелеп алып кайра кирсе, баягыдан айырмасы жок, баягыдан кайра жаман болот. Ошон үчүн ушул курултай эмес, улуу кыргыз элинин улуу кеңеши же улуттук жыйын деп айтабы, ушундай кылып туруп эле жогорку кеңештин ролун ошо эмеге бериш керек ошол элге. Жанагы 350 депутатка. Анан элинче эле президиумга туруп законун чыгарса болот да. Илгери 300 миллион халкы бар, эстирда деле ошол эле сессияда деле карап эле ошол законду жасап эле эксперттер
menен nimetçi da. Ооба агай, рахмат. Жанагы министрликтердин немелеринде да сонтуй жоолорунда законго киргизип эле ошентип эметип атышат да. Миңдеген закон жаздык деп эле. Биз ушуга кошулбайбыз. Ушу курултайды атын башка дейби иш кылып ушуну жооп кеңештин ролуна койсо дейсиз. Рахмат сизге. Жамин агай, Ниязбек Куланбаев деген Facebook пайдалануучу агайыбыз дагы өзүнүн пикирин билдирип атат. Ушул курултайга байланыштуу. Бийликтин бир адашкан жери менимче мындай курч кырдаалда сиз айткандай Жамин агай миллиондорду көчөдөгү баннерлерге жумшабай бепбекер эле элден кеңеш сурап курултай чакырышса болот эле дейт. Элдик баш мыйзамдын элдик долбоорун 4-5 октябрда болуп өткөн революциячыл жаш орто муундардын демилгеси менен уюшулган Кыргызстан элдеринин аксакалдар кеңеши 2 айдан бери аракеттенип жазып чыгышты. Бирок аны ачык айрым өткөрүүнү каалагандарды көрбөй жатабыз. Бирок биз элге кайрылдык. Эми кеп аларда калды дагы деле болсо дейт. Кандай дейсиз? Эми биринчиден жана биримдикке келеличи. Бул Кыргыз элинде кеп жооптоп аткан мына тарыхты биз окуп атабыз. Кыргыз элинин тарыхын окусаңыздар, башынан эле эл өзү канында биригүүгө туруп атат да. Мына биз кээде айтабыз, мына урууга бөлүнгөн жаман деп. Туура анысы колдобойбуз. Бирок уруулардын бөлүнүштө өзүнчө тарыхый процесс болгон да. Эми ошондо Кыргыз элинде тарыхын окуп көрсөм илгери болгону эки эле бир канат болгон экен Кыргызда. Сол канат, оң канат деген болгон экен. Ошонун ичине уруулар кирип турду, бирок эки канаттын башчысы биригип сөз сүйлөп алса, ошонун баардыгы биз Кыргыз элине татып болуп сүйлөшүп алып басып кетишкен. Ошондой болот. Эки эле канат, сол канат, оң канат деген болгон. Ал турмак мына мен 50-жылдарда орто мектепте окуп туруп, бир күнү атам айтып калды, балам силерди алып барып мен Анжанды көрсөтүп берем. Өлөт Анжан деген эмне деп калсам айтат, атам ошо 50-жылдарда Анжан менен балам Кыргыздар экиге бөлүнөт. Анжанын арка деп коет. Арка деген түнүктөгүлөр экен, тиги түштө уштага көрсөп ушинтип эле эки эле түшүнүк болчу, географиялык. Ошондо эле Кыргыздын тарыхында мында биригүүгө. Ошондо мен атамды элчи алып Нарын дарыясын бойлоп Тогустурга барып, анан Таран базарга барып, Көк ташып, Жалал абадка кирип барган соң ошондо азыр мынакей бизде жана жылкыларга эттерди сыртка чыгарып, четке чыгарбай койдуңар, эл наразы болот. Ага кезде андай жок болчу. 4 ат менен барсак, 4 жылкыны коштоп алып, ошо Анжанга барса, Анжандагы жылкынын баасы Нарын караганда 10 эсе кымбат турат экен. Ошентип акча алып, кайра келатканда куржунга толтуруп, жер жемиш, жаңгак, өрүк, нават, алмасын салып, анан кыздарга шайдан материал алып, анан баркут деген билчүбүз бул, тукаба, чийбаркут дегендерди алып келип, ошол арка менен анжандар бирин-бирин толуктап жыргап туруш. Кийинки жылы анжандыктар келгенде биз жайлоого алып бардык. Тоону көрөт таң калса, Соң көлгө. Ушинтип эле эки эле канат менен эле эл биригип сөз таап келишкенде, анан эле азыр эле мынакей үчүн бөлүнүп кеттик. Мен айтайын, саясатка келсек. Бөлүнүп кеткенге азыр бизди сынап аткан саясатчылар. Жана 10-жылда Конституцияга партиялык системаны киргизгендиктер. Жок кой талай күлөр. Мен айттым, эки эле канат болгон Кыргыз. Азыр 200дөн ашык партия бар. Ушул бөлүнүү эмеспи? Партия деген сөздү орчадан которсоңуз коомдун бир бөлүгү деген сөз. Партия деген бул бөлүнүп жарылуу деген кеп. Эми 6 миллион кишиге 200 партия сол кантип анан эл чалайт ошо, кантип бөлүнбөйт, жарылбайт. Кеп бар ушунда болуп атпайбы? Анан партиясы келип алып туруп, тиги фракцияга бөлүнөт. Фракциясы 6 фракция келип алып, бүт устукандап кызмат алып, элдин баарын сазга отуруп калды. Фракция деген бул чагымчыл деген сөз. Ошондуктан биз партияны кое туралы дагы баягы Кыргыздын илгерки салтына келип, ошол элди курултай болобу жана жогорку кеңеш болуп ушинтип отуруп мындай бирикпейлиби? Эмне ушул мындан бир нече жыл болгон эки канаттай боло албайбызбы? Ошондой болуп биригип эл улут экенин элге көрсөтүп, дүйнөгө таанып туруп, алдыга өсүп, Сингапурдай болбосо, Малайзия болсо, ошондон эл бизге ишенбейби? Ошондон өлкөнүгөт, ошондо инвестициянын баары агып турат. Акаев жаңыдан келгенде баягы демократиянын аралчасы дегенде бизге инвестицияны ала албай калганбыз көптүгүнөн. Ошого үчүн мына биргелдеги чогулаларга арганда жол менен мына шайлоонун алдында биригип туруп, өзүбүзчө багыт алып, жалпы шымаланып туруп киришпейбиз өлкөнүн өсүшүнө. Мына ушуга мен чакырып жатам. Мен ушу жерде суроо бар да, талай күн. Бирок азыр угарман бар, бирок дагы кабыл алып коелу же муналарды окуп коелу. Булар дагы окуп коюңузчу. Жамин агай сизге окшогон калыс сөзүн айткан кадырман карыяларыбызга ден соолук, узун өмүр каалаймын дейт Динара Касымбекова. Фарид Мырзаева да, Фарида Мырзаева. Элге туура маалымат бериш керек, эл курал болуп калды дейт. Анан өздөрүнүн кимди каалай тургандарын да жазып атыптыр. Улукбек Токтогулов, Кулов бул бузуку адам элине бир тыйындык жакшылыгы жок дейт. Партияларды көрдүк го дейт. Такыр болбойт. Агай туура айтат. Рахмат агай сизге дейт. Бизде угарман бар. Кабыл алалы. Кабыл алалы. Анткени укпасак дагы тарынып калат. Ооба, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Угуп жатабыз сизди. Мен
Фамилиям Жунушова, атым Сайкал Орозовман, социолог. Бүгүнкү бул актуалдуу тема абдан жакшы курс жүрүп атат. Мен айтат элем, Аксакалдар институту өзүндө ишин жакшы аткарбай атат. Бизде Аксакалдар институту азыр абдан сонун улуу муундун адамдары бар. Ошолор өзлөрүнүн сөзүн айтыш керек менин оюмча. Болуп аткан кырдаалга анткени кырдаал, мен социолог катары айтат элем, мурунку убактарга караганда мурунку президенттик шайлоолорго караганда азыр курч, анан өтө карама каршылыкта болушудай болуп жатат. Социологиялык иликтөөлөр көбүн эсе Россиянын изилдөөчүлөрүнүн жыйынтыктарын айтып атат, анан Акипресс анда санда бир иликтөөлөр жүргүзүп атат. Булардын баары мындай репрезентативдүү илимий жактан абдан чалараак болуп атат. Ошондуктан мен айтат элем, коом жалпы киришиш керек, интеллигенция дагы өзүнүн сөзүн айтыш керек. Анан бул жерден биз азыр Аксакалдар институтун абдан жакшы колдонуп, ошол кишилер сөздөрүн айтыш керек. Анткени улуу муунда Жамил Акмелиев өзү окшогон, Сооданбеков деген агайлар, Бексултан Жакиев, Мамакеев, Тургунбай Садыков, ушул кишилердин сөзү азыр абдан мындай керек болуп атат коомго. Сайкал айым, сизге бир суроо да ушул жерден. Ошо улуу муундун өкүлдөрүнүн, аксакалдардын айтканын мындай калың журтка жеткизип, анан алардын кабыл алуусу дагы ошол шайлоочулардын дейбизби, же биздин калың элдин дейбизби, бир аң сезимине кабыл алуусуна дагы кандайдыр бир таасир этүүчү факторлор кандай болушу керек? Эми таасир этүүчү факторлор бизде улуу муундун сөзү эң курч, эң акыркы болуп келген тарыхта деле. Улуттук менталитетте да, мисалы интеллигенция мисалы дайыма өзүнүн орто жерде калып эле унчукпай келатат. Интеллигенция дагы өзүнүн сөзүн айтыш керек. Акыбалы өтө эле курч, анткени социологиялык иликтөөлөр булар дагы мындай реалдуу сүрөттү көргөзбөй эле турат. Ошондуктан мен айтат элем, ошол коомдун ар кандай катмарлары авторитеттүү өздөрүнүн көз карашын айтыш керек. Рахмат сизге. Рахмат байланышка чыкканыңызга. Чын эле жана мен бир суроону баштап бараткам да. Адилеттүү коом качан түзүлөт? Качан ушундай акылмандар, интеллигенция өкүлдөрү, жана азыркы биздин социолог Сайкал Жунушев айткандай, ушулар дагы өзүнүн пикирин мындай билдирсе. Биринчи адилеттүүлүк мыйзам өзүнүн ордуна туруп, элдин баары мыйзамга ашып, баары мыйзамдын алдында бир укуктуу болсо ошондо болот. Аткарып айтышпайбы? Ошо адилеттүү укуктук мамлекет мыйзам. Эгерде жана конституцияны кабыл алып берсек, жана башкар бирин аныктасак, жакшы президент шайлап алсак, мыйзам жолуна, мыйзам талаасына келсек, ошондо адилеттик болот. Бирок ар бир инсандын өзүнүн бир мааниси бар, ролу бар да. Бул карындаш менен толук кошулам. Чындыгында эле мына совет ордунда кандай күчтүү бизде интеллигенция бар эле. Акыл эстер, ушулардын сөзү сөз. Бирок агесте интеллигенцияны бийлик, коом колдоп турчу да. Анан кийин кулагандан кийин интеллигенция жоголуп кеткен себеби шарттар жок болуп калды. Илим билим мөлдү, начар болуп баратат. Ошондой болсо дагы, бул кишини айтып кеткен кишилер дагы 10 чакты кишини кошо элем. Бизде ушундай оозунда сөз бар, башы элге көрүнүп калган кишилер бар. Ошолор унчукпастан мына мен ушундай чакырып атпаймынбы? Туура айтатпыз карындаш. Балким ошо аксакалдардан, аттуу баш кишилерден ушинтип баштап келип айтып берели да, элди ынтымакка чакыралчы. Ырысалды ынтымак деп кыргыз айтканда. Чындыгында ынтымак болбойнчо биз эч жакта өсө албайбыз. Башын айтып атабыз, тиян бирок негизги база пайдалуу бул ынтымак. Кыргыздын канында бар. Саясатчылар бузуп атат. Ошон үчүн бузканды кое туруп, кызыкчы кое туруп, биригип туруп, бир жыйнабыз, кандай кылабыз, сөзүбүздүн баарын айтып, бир багытка бурбайбыз барлыгын. Чын айтканда 200 партиянын программалары коёндон окшош. Барлыгы эл үчүн иштейбиз, эл үчүн өлүп беребиз деп атат. Бирок келгенде эле өздөрүн ойлоп эле бийликке келип алсам партиянын атынан биз бузуп атпайбы? 200 партия элайын Кудай. Киреген Америкада эки эле партия иштеп атпайбы? Демократ менен эле. Англияда эки эле партия иштеп атпайбы? Биз эмне мынтип кутуруп кеттик? 200 партия. Мунун баары жасалма. Ошон үчүн кетели деп атат. Ошон үчүн мен дагы чакырам бу карындаш сөзүм. Мында аксакалдык кишилер көбүрөөк чыгып айтсын. Аларга орто муундар, жаштар кошулсын. Биздин үнүбүз жетет деген ойдобуз. Бирок жалпы эл колдоп кетсе, ушундай бир ынтымакка келип алсак, мына ушул 2021-жылы анда бул аябай чоң жеңиш болот да, биздин келечегибиз кең болот деген ойдомун да. Жамин агай, дагы бир маселе да, мына бүгүнкү күндө Кыргызстанда ошол биригүү жөнүндө жана аксакалдардын сөзүн угуу жөнүндө көп сөз болуп атат. Өзүңүз айттыңыз, эгемендүүлүк алгандан кийин аз убакыт өткөн
өткөндөйүн ошол чыгармачыл интеллигенция, окумуштуулар чөйрөсү, ошол эле сөз өтүмдүү биздин кадыр барктуу адамдардын мындай бир көз жаздымда калышы бир топ мындай таасирин тийгизди. Чөнтөктүүлөр келди, олигархтар келди, байлар келди, коммерсанттар келди. Мындай биз адамдарды байлыкка жараша баалап баштадык. Ошол байлыкты дагы Талайгүл эже, Жамин агай, алар ошо мамлекеттик бюджетке кол салуу менен, коррупциялык элементтерди мындай бир кадимки турмушка, кадимки күнүмдүк жашоого айлантуу менен келишкени дагы жашыруун эмес да. Талайгүл жакшы сөз айтып кетти да. Ушул жерде мен мындай деп ойлоп атам. Жана саясий соодалашуу жөнүндө башында айтпадыкпы? Азыр деген кандайдыр бир идеология үчүн мындай бир күрөшпөй эле, ар ким өзүнүн байлыгын сактап калып, анан жанагы жеке менчиктерин коргоп каламын деген бир далалат болуп аткандай менде ушундай ой калат да. Кандай дейсиз? Туура айтасыз. Мына ошон үчүн бизде коомдук пикир өзгөрүш керек, коомду өзгөртүш керек. Кептин бар адамдын башында аң сезимде. Туура айттыңыз. Ошон үчүн мына биздин салымыбыз көп болот. Массалык маалыматтар ушуну чыгып туруп айтылыш керек. Туура айтасыздар. Интеллигенция төмөн түшүп кетти. Бирок аттуу баш кишиден кээ бирлер унчукпай отуруп атпайбы? Эмнеге унчукпай? Жакында бир келе аттуу кишиге мага бир корреспондент келип, мен суроо жооп берип айттым, муну тетиги киши жакшы үчөлөсөм айтып атпайбы? Ал кишиге барсам мен азыр саясатка киришпей коет. Болуп кетет, кандай болуп кетет, мен унчукпай турайынчы, аттуу баштуу киши. Бир мамлекеттик башкарууга катышып, ушинтип айттым. Мен айттым, ушу уят эмеспи? Азыр биз сүйлөбөсөк качан сүйлөйбүз? Анан биздин эмне кереги бар? Алтыма конституция жазылып турат, Талайгүлөр. Улууларды урматтоо ар бир ат улдун милдетти парыз деп жазылган конституция. Мен ошо катышкан көрдүм. Ошо боюнча турат. Анан кээде биздер кийинки күндөрү көрбөдүңөр мындай жаштар эле келсин, улумунун кереги жок, жоголкумундар унчукпасын, булар жөнүнө отура берсин, чай ичип, тажатып бүтү, булардан эме жок, андай эмес. Биринчи муундарды карама каршы койбош керек. Муундар биригиш керек баары, кичүүсү, улуусу. Жаштардын күчү көп, бирок тажрыйбасы жок. Бизде акыл эс бар, акыл насаат алуу деген жоголбодубу? Акыл насаат алуу дегенде мына мурда келген президент ошонун баарын жоготподу. Акаяга дегенде жакшы баштаган. Президенттик совет деген түшкөн. Мен да киргем. Бир жылдан жооп жүрүп, биз айткан сөздү жакпай, өзүн башкарам деп ушинтип качат да. А Путин да азыр жалпы өлкө боюнча эмес, ар бир багыт боюнча президенттик совет бар. Акылдуу киши болсо дайыма жылына 2 жолу жолуп ошолордун кеңешин алат да, анан акылдуу Путин болуп чыгып атпайбы. Ошо элдин акылын алган мындай бийлик болгон жок да биз. Кайра качып эле нардылар жоготпой, унчукпагыла деп эле азыр ушуга келели кайра. Кайра келип туруп бир келди муунга бөлүшпөй кыргыз элин алдыга көтөрүшүн бир жаңы бир программа кабыл алды. Мен айтам, хартия деп коебуз. Бирге эле туугандар, бирге турганга мезгил келди. Учур сонун болуп турган кезде эл көтөрүлүп турат. Азыр дагы бөлүнүп жарылып кетсек, анда бизди Кудайга кечип айтты, улутту жоготуп алышыбыз мүмкүн. Ошол чекке келип жеттик. Ошон үчүн баарыбыз айткан сөзүн баарын айтып, калыс сөздөрү айтып, карагылды какчарган кишилер келип айтсын. Сөз биздин арабызда кошоматчылар бар да, бир жака бул аны эмес, калыс сөз айтсак, эл сөз сугат да, эл көтөрүлүп туруп, баарын бириктирип кетсек, мына ошондо күчтүү Кыргызстан болот. Талайгүл эже, мына бардыгыбызга эле белгилүү, мисалы мамлекеттик саясат деген бар, мамлекеттик принциптер деген бар, мамлекеттин бүтүндүгү, ынтымак деген бар. Анан Кыргызстан чакан, ошол эле саясатчылар, ошол эле аксакалдар, ошол эле адамдар, ошол эле партиялар. Анан мамлекеттик принциптин негизинде сөз кылсаң эле, бул кошоматчы, анан бул мамлекеттик чиновниктерди колдошот деген маселе жаралат. Бул өзү табият ошондой да, ошол эле маалымат каражаттары мамлекеттик принципти кармаган ким экендигине карабастан. Мына ушундай айтып аткан себеби жана тилекке каршы биздин атуулдар, жарандар мыйзамды жакшы биле элек да. Мыйзамды жакшы биле элек, бирок конституцияны окуган кишилер жок, ошону окуткан кишилер жок. Ошо конституцияны жазган кишилердин арасындагы мындай сабатсыз кишилер бар. Конституцияны бай илгерки жанагы Курандай, Библия кылып жаттап алышып керек биз жакшынакай жазып алсак. Мыйзамдарды жакшы билишибиз керек. Эми баарыгы адис боло албайт, бирок мыйзамдар үйрөтүп аткан бизде күчтөр барбы? Жок да. Илгери билесиңер, саясат боюнча кандай окуп келебиз партиянын учурунда. Тим эле укмуштайбы. Азыр ошол конституция дегенде, укуктук мамлекет дегенде, мыйзам эмнеге алып келет, мыйзамдын кандай талабы бар, ошонун кандай пайдасы бар, мыйзамда укук да бар, бирок милдет да бар деп ушуну түшүнгөн киши жок да. Мына мен Кудайга илгертен бери качып калып, конституцияны мен билип калдым, көпчүлүк ошончо айтып атам. Бирок ушундай деңгээлде билген карапайым эл билбей атпайбы. Ошон үчүн биз укуктуу мамлекет болбой, ар-элес. Ошондон жана чала саясатчылар пайдаланып кетип атышат. Эгер мыйзамдын тегерегинде мамлекеттик билик айтса, эч ким унча калбайт. Себеби мыйзам баары жазылган. Мыйзам бийликтин бутактарын жазган. Ошону билбей атышпайбы. Ошондуктан мына биз мына бул укуктук жагынан элди үйрөтүүгө, баягы илгери бара элдин баарын сабаттуу болууга үйрөтүүгө ошондой керек болуп калды. Себеби макул дагы кабыл алат жанкайсы. Ошону билбесе анын эч кандай пайдасы жок да. Ошондуктан ушул жагына келгенде биз жалпы иштешибиз керек. Бирок эң негизги багыты Айланын кыргыз элин түшүнөлчү, 6 миллион эл, анын 1 миллион да сыртта жүрөт. Эми бириккенге убакыт жетти го. Эл да талап кылсын шуну. Талап кылсын.
саясат келсе айтсын, ой сен не бөлімді жарып атасыңар, бөлінгенді бері жейді. Біріккеле, ұят емес шыңар деп айтып қойса, елден де дарайықшы сүрінен қорқаттағы ұшқа түрт көрет деген ойдамын. Азыр елдағы мындай биздин Кыргызстанчы негизи аябай саясатташкан калкта, саясат аябай ушунчалык саясат жөнүндө кыйын сүйлөшөбүз, баары кыйын билишет. Элдин деле эсинде болуш керек да, кайсы саясат кандай экенин. Ал саясатчы кандай салым кошту, ал кайсы долбоорду алып чыкты, ал саясатчы эмнеге бул чырга башы чыкпай атат, бул саясатчы эмне үчүн коррупцияга аралашып кетти деген нерсе. Анан мына азыр тандоо деген нерсе турат да, эл эмнеге көңүл буруш керек? Мына элдин жоопкерчилигине келет турду, мына келди шайлоо. Биринчиден президент шайлоодон аябай чоң иште. Ошо 18 кишинен элибиз жаңылбай тандап алсын, бул жоопкерчилик. Кийин азыр туура эмес тандап койсун, шарт түзүлдү, мынакей шарт түзүлдү, баарына бирдей кетти. Азыр кимде калды акыркы сөз? Элде калды. Бизде бир 3,5 миллион киши бар экен. Болгон тура 3,5 миллион шайлоочу, ушуда кеп башкалыкка калганда. Бул Кытай эмес да, миллиард, 1,5 миллиард. Ушул 3,5 миллион киши бир туп-туура шайлап, эчтекесине карабай туруп бир тандап алсын да, бир жакшы сыналдан алдыга жылалы. Ошол элдер ошонун артынан ошол жана саясатын талап кылсын. Мен айтам, жоопкерчилик ушуда. Саясатчылар тартипке салсын. Биздин саясатчылар тайтаңдап эрке болуп кетти. Темеле тиги ошо заман эрке каалаган жазат. Жоопкерчилик ошондон талап койсун элдерге. Ошондой кишини шайлабай койсун президент. Ошондой кишини депутатка шайлабай койсун. Эмне үчүн биз депутаттардын баарын ыплас кишилердин баарын шайлабадык? Элдин колунан акча калданып кеткен, саясатташып кеткен, айтканда бөлүнүп кеткен. Анысы дагы айтам, бул бөлүнүп кеткенде негизинен партиялык система күнөөлүү. Мен дагы айтам, бизге 200 партиянын кереги жок. Мынакей, мына демократия деп кыйкылышат болот. Текебаев, мынакей мен сыйлаган Отунбаевалар, башкалар, ушундай Эркебаев дегенде демократия. А демократия деген эмне? Мен окуп көрсөм, мынакей демократия гректин сөзүн алсаң, тиги демос деген бул эл деген сөз экен да, кратос деген бийлик деген. Элдин бийлиги деген сөз демократия. А булар элдин бийлигин кылбай эле тиги партиялардын бийлигин орнотуп койбоду. Партиялар бизди сор болду, ушуну айтып атпайбы? Ошондон биз кетели партиялыктан, жаңы келели деп туруп, азыр биз элди көтөрүш керек калды. Элдин жардамы менен саясаттын жоопкерчилигин күчөтсөк болот. Анын эң жолу ага көңүл бура шайлабай кой, жолотпо бийликке. Мына ушул. Бирок Жамин агай, бирок биз партиялык системадан артка кетип атабыз. Биз анда кайра 10-15 жыл артка кеттик, 30 жыл артка кеттик деп тартышпайбы? Аргумент ошондой болуп атпайбы? Эч кандай. Биринчиден партиялар ушундай партиялык система киришин жок. Бул 10 жыл эмес, бизге 100 жыл керек болчу. Ошол эле демократияны баштап ашкан Грециябы, ошол Рим да 1000 жылда аран келишпеди. Европа эң бичек талаш тартышып атат. Ага мезгил убакыт керек. Биз 10 жыл ичинде баарын чаап алабыз деп. Мурун кирип алган, шашып кирип алганбыз. Бирок бул өзү партияны жоготолду деген сөз эмес, партия болсун. Бирок мынча партиянын бизге кереги жок, 200 партиянын. 1,5 миң Кытайды бир партия баштап атат. Советтер Союзун бир партия болуптур. Айттым, Америка некеле партия баштады. Билигишеби кандай бул партияда биригишип отуруп, партияны өнүгө берсин. Партия азыркы турмуштан үлгү алсын, сабак алсын. Бирок партиянын заманы келелек болчу, эрте кирип алдык. Азыр партияга таянбастан элге таянышыбыз керек. Эми азыр баардык эле мындай бир маалыматтарды карап көрсөк, дүйнө өлкөлөрү дагы мындай бир аябай бир катуу ойлонуп аткандай да. Азыр мындай бир балким алар дагы мындай өздөрүнүн жашоосунда ошо системасын өзгөртүүгө барган аткандай кээ бир өлкөлөрдү карасак, мындайча айтканда биз баягыда бир кайра куруу деп чыкпадык беле? Кайра жаралуу, кайра куруу деген нерсеге биз келип калдыкпы? Мындай философиялык көз караш менен караганда баардык нерсеге мындай бир баалуулуктарды дагы мындай башкача карап өзгөртүш керек окшойт да. Туура айтасыз. Бүткүл дүйнөдө глобализациянын учурунда ушундай жалпы өзгөрүүгө багытталган күчтөр биригип ушундай болуп атат. Анын үстүнө мына бул жана пандемия деген балекет элди бириктирип атат. Пандемиянын коронавирустун кесипинен канча миңдеген кишилер өлүп кетти. Дагы кыйын болуп атат. Ушулар да бириктирет экен да башка иш түшкөндө. То есть биригүүгө жалпы дүйнөдө ушундай шарт түзүлүп турат да. Ушу пандемиянын кесипетинен мына азыр кече эле чыкты маалымат. Мына Бириккен Уюмдун ажырагынчы бөлүмү. Быйылкы жылы азык түлүк коопсуздугу начар болот деп атышат. Ооба, Бириккен Уюмдар уюму да айтты. Ачкачылыктар көп болот, даярдангыла деп атат. Адам ушундай экен да жаралганда, кээде бирдемени башка чаппайынча кээде түшүнбөйт экенбиз да. Бирок бизди Кудай Таала жакшы башка чапты. 3 жолу революция болдук. Жүздөгөн балдардан ажардык, бирок жыйынтык чыгарбай атпайбыз. Дагы эле элибиз баягы саясаттын кулу болуп кетип атпайбы? Кечирип койсун элибиз. Элибиз да жоопкерчилигин көтөрүп ар бир киши ойлосун. Менден мага көз каранды президент ким болорун. Өлкөнү
мен катышып атам. Мен де ар ким өзүнүн киши катары сезсин дагы. Жагысы партияларга берип койбосун, биз да катышабыз, биз элбиз деп туруп, баарыбыз жапа-тырпак менен киришип туруп, элди бир ынтымакка чакырып туруп, бир программаны алып туруп алдыга жылбасак болбой калды деген ойдоп, мен ошон үчүн атайын келип сөздү ушул идея менен келдим да. Мына сиз айттыңар, идея менен күрөшпөй өзүн ойлоду. Идея менен күрөшө турбасак биргели. Бириккенде ошондо элди ойлойсуң, улутты ойлойт. Манас бабасын унутпасак болбойт, жок деген. Манас бабасын унутуп атпайбызбы? Кыргыз элин кантип чогултуп эле? Чогултуп келип улут кылбады эле. Улуттун негизчи ошо киши болбоду. Манасты айткан киши жок азыркы кезде. Ошон үчүн ушуну тарыхты сыйлап алып барып, тарыхыбызды алып келип биргелде бириксек элдин баары колдойт, шелип кол. 90% эл колдоп кетет. Азырда талайгүл мына элде мындай үмүт, элде да жоопкерчилик дагы ошо шайлоого бараткан адамдарда бардыгы мындай бир өзүнүн аң сезимин, жүрөгү менен ойлонуп өткөрүп бардык нерсени. Анткени мына сиз айтып атпайсызбы? Чын эле биз качан ойлонобуз экономика жөнүндө? Жалаң эле бул кетти президент. Андан кийин президент келди. Ошол эле саясат, ошол эле президенттин кемчиликтери, анан муну айтып отуруп, убакыт да өтүп кетти азырчы. Балким Жамин агай, мына биз айтабыз го дайыма, кыйынчылык бул мүмкүнчүлүк депчи. Туура. Балким ушул нерсе бизге азыр мына элде үмүтүм элде деген нерседе баардык адамдар ойлош керек го дейм. Балким ушул кыйынчылыкта бир мүмкүнчүлүктү биз пайдаланышыбыз керектир. Дагы мүмкүнчүлүк болуп калды мынакей. Жаштарга рахмат, айланын жаштарыбыз. Кийинки жанакы көтөрүлүш жаштардын колунда болду. Мына жаштар биздин улуу мундарга дагы өрнөк көрсөтөт. Оңолгула элге айтып атат, жаңыралы. Ушул жаштардын талабы да. Жаңы бийлик келсин, жаңы конституция болсун, жаңы башкаруу болсун, эл талап кылып атпайбы? Шайлоо башкача болду, элдин талабы да. Мына өткөндө 6-5 өткөндө октябрда унутуп калды кебиси, унутуп коюшту. Дагы саясат шайлоо. Ошо элдин талабын биз унутпашыбыз керек. Мына улуу мундар өзүнүн акыл сөзүн айтсак, жаш мундар колдоп атат, өзгөрүү болсун деп. Ушуларды бириктирип келип туруп айтып атпаймынбы? Бир хартия түзөлүп дагы Кыргызстанды алдыга жылдыралы деп башка жумуштарыбызды кое туралычы, өлүп кетпейбиз, согушунда эле эл аман калган. Кое туруп жанагы чөнтөк тиги ымын сапты коюп туруп элди ойлойлучу. Эл менен чогулуп алып ушинтип бириксек, бизди эч ким багынтып ала албайт. Ошондо Кыргызстан чыныгы мамлекет болот деп ойлойм. Жамин агай, дагы бир суроо пайда болду да, мына биз октябрдан кийинки процесске көз салып отурбайбызбы? Кырдаалга. Анан ошол баягы президенттикке аттангандардын арасынан ушундай бир элде фаворит деп айтылып аткандардан, ушул саясатчылар менен алардын өткөн кеткенине карабай, плюс минусуна, жанагындай бир проблемаларына, көйгөйлөрүнө карабай сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жаткандыгы тууралуу да маалыматтар чыгып атат. Анан анда көпчүлүк эле саясатчылар ошондой сүйлөшүүлөрдү эч нерсеге карабай мамлекет үчүн биргели дегенди туура кабыл албагандарын да көрүп атабыз. Күн келди, түн келди, антти минти деген сөздөр айтылып атат. Бул ошо биригүүгө болгон аракетке мындай бир кош көңүл мамиле катары биринчиси, экинчиси президенттик шайлоо да бүтөт 10 январда. Анан бардыгы бир адамды шайлабайт, ар кимдин өзүнүн каалоочулары, тарапташтары болот. Анан татыктуу жеңиле билүү деген да маселе чыгат да. Туура. Эми биз азыр мен айтып коеюн, 18 ичинен кимиси президент болгонун эч ким билбейт. Ооба. Аны бир Кудай билет, экинчи эл билет. Аны биз айта албайбыз кимди. Бирок ар кайсынын кандай мүмкүнчүлүктөрү бар деп агитация жүрүп бүгүн башталды айтса болот. Ошентсе дагы мына ошол көтөрүштөн кийин эл кол менен бийликке отургузган Садыр Жапаров президенттин милдетин аткарып калды, өкмөттүн башчысы болду. Ошондон баштап биз күбө болдук го. Жана азыркы чыгып аткан саятчылардын баары менен сүйлөшүп чыкпадыбы? Мына жакында эле ошол Садыр Жапаровдун оозунан мен уктум, Текебаев менен 6 жолу сүйлөштүм деп айтты. 6 жол сүйлөшүптүр. Анын жарым өзү карады, өзүн барын деп сүйлөшүүгө чакырып, Текебаев көп нерсеге макул болуптур. Ал турмак өзүнүн кадр маселелерин чечип алыптыр. Текебаев келип Садыр Жапаров иштеп турган кезде. Кандай мисалы, өзүнүн ата мекен партиясынан жанакы Эльвира Суравалдиеваны вице-премьер кылып, Токтогазиевди айтчара министр кылып деп ошону көндүрүп, Садыр Жапаров кол коюп указга берип келген. Анда да жакшы эле болуптур. Ар иши бүткөн соң анан кайра байгыл Кудул Шашан атабыз баштап атпайбы? Эми токтош керек да. Текебаев Өмүрбек менен чогуу легендар парламент келген мурун болчулам, жапжаш жигит. Азыр салаваттуу саясатчы болду, эмгеги жок. Бирок Текебаев эми жана чагымчылардын арасына кирбеш керек да. Бул уят иш болот. Текебаевдин өзү үчүн уят. Мурдагы чогулткан неме тамагын баарын алдырып кетип атат. Ошон үчүн Текебаев азыр
мындай калыс сөзүн айтпасын. Бирок жанакындай биз чогул болгондо ошол сөздөргө айтсын. Бирок бир мындай туруктуу болсун да. Текебаевдин кемчилиги ушул жерде. Бирөөнү айтып коюп убада берет да, эртеси айнып кетип атат да, мен ойман кайтпайм деп атат. Саясатта ойман кайтпайт деген сөз болбош керек. Саясатта негизи бул искусство, бул тил табышта турат. Эмне үчүн Текебаев ушундай аракет кылбайт? Эгер ошо Садыр Жапаров кийин болобойбуз, ошо айтып аткан соң чогуу иштейли, биригели, кээ бир нерсеге келели деп мындай сүйлөшүү жолун чечип алса болот беле? Ушундай сүйлөшүүлөр көп саясаттын баары менен жолугуп чыгыштыр. Мен түшүнүп калдым. Садыр Жапаров азыр дагы баягы талапкер катарда ким менен сүйлөшүүгө даярмын деп айтып атат. Ушундан биз пайдаланып калбайбыз. Баягы мен бул дүйнөдө менден башка киши жок деп эле келбей эле мен кыйын болсум, себеби булардын саясий деңгээли жетпей атат. Жетпей атат. Өздөрүнүн баягы амбициясын чыга албай атат. Кул болуп калган. Ошо эмне Текебаев бекеринен ушун талашат? Жок. Текебаевдин ойлогон ойдош бийликке келсем деп атат. Конституцияны ошон үчүн жазган. Ошодон бийликке болгон мансапты кое туруп элди ойлосок болбойбу? Мен Роза Исакова Отунбаевга да кайрылаттым. Бул кишини аптан сыйлаган кишим, жаш кезден бери билем. Сиз азыр баягы Каныкей болбосоңуз, Жаңыл мырза болуп бериңиз. Кал сөзүңүздү айтыңыз. Элдин маанасында башкаларды колдобоңуз, чагымчыларды колдобоңуз. Тияк-бияк колдоп түз туруп бериңиз, президент болуңуз. Ушундай кишилер көп да. Ушулар кайра ойлонуп чыгып бир кирип биргел деген сөз айтса болбойбу? Макул атандашы болсун, ар кандай пикир болсун, бирок биргели эл үчүн элибиз куурап кетти. Өлкөбүз сазга батып калды деп эмне үчүн ойлонбойсузбу? Баары ушинтип ойлонуп келсек, биз өлкөбүздү алдыга жылдабыз. Ошондо гана жаңы конституция, жаңы бийлик бизге тынчтык алып келет, стабилдик алып келет, ишибиз алдыга жылат болот. Мен ошон үчүн баардык саясатты чакырам. Биргели, бириккенге мезгил жетти. Рахмат. Жамин агайдын пикирин билгендер кызыгып атат да. Насипбек Закиров. Кайра сиздин пикириңизди сурап атат. Бир топ суроосун узатты. Биз талапкерлердин эмнесине карап тандоо кылышыбыз керек? Ашынган фанаттарда коркунуч жаратып жатпайбы? Анан президент менен премьерликтин бир колго алынышына көз карашыңыз кандай деп да ушул Насипбек сурап атат, Дагы бир суроосу бар экен. Эртеге референдумда конституциянын өтүшү боюнча сиздин оюңуз кандай? Элдин колдоосу сиздин оюңузча кандай болуп? 3 суроону бериптир, кыскача жооп берип коюңуз. 5 мүнөт убактыңыз бар. Эми мен баланча президент болсун деп айткым да келбейт. Ол сөздүн баары татнага кыргыздын уулдары, балдары буйрса, Кудай буйрса, эл колдосо болор. Бирок президент тандаганда мен айтардым өзүм жалпы оюмду. Жаңы жүздөргө көңүл бурсуңар. Биз мына кечип калып, мен деле эски саясаттын ичине кирип калдым го. Ошентсе да бирок жашым келип калды, мен аралашкан жокмун. Аралашпаган кишиге айтайын. Эски саясаттардан эл тажап бүттү. Таанышпасын. Атын айтпай эле коеюн. Булар ушунчалык тажатты көргүсү жок. Бизге бир жаңы жүз керек болуп турат. Мурда катышпаган ошо саясатка, ошо бийликке келбеген бир жаңы кишилердин ичинен карагылачы. Экинчиден, ошо тандай турган кишиңиздер мындай көзү жаркыраган, жүрөгү таза киши болсунчу. Анан башынан мындай кыйынчылыкты өткөргөн, баштан ишти өткөргөн, көптү көргөн, тажрыйбасы бар, жашы орто келген дегенде ушундай. Эми калк айтса калп айтпайт, менин оюмча мен айткым келбейт, мен анча-мынча, бирок элдин көпчүлүгү өздөрүнүн аныктоосу боюнча далилденип аныкталып алды. Ошо мен билип турам, элди аралап жүргөн кишим да. Кээ бирөө айтып атат, мен айтам кое тургула шайлоосун деп. Бирок эл, мен быйыл ишенем, элдин тамырын кармап жүргөн кишим. Эл быйыл айныбайт. Эл менин оюмча өзүнүн туура кишисин тандайт деген ойдон. Бирок дагы бир ай бар, дагы качан кандай болуп кетет. Ошондуктан ушул элди аябай ойлосо, мынчалык ойлогонго убакыт жеткен эмес. Азыр ойлонуңуздар, себеби бурулуш жыл болуп турат, бурулуш жыл болуп турат. Азыр кечиксек, азыр туура эмес тандоо Кудай анда кечирбейт. Ошо 18-тен эң мыксын тандагыла да, ошол өзүңүздөргө жаккан, элге кызмат кылып бере турган. Баягы бир жолу айттым ошо, башын канжыга байлап кое турган, төшүн тоскон бир жигит шайлап алды, ошонун артынан биз жүрүп жетекчи менен алдыга жылалы деген ойдадым. Ошон үчүн мен элди чакырам, жоопкерчиликке элди туура тандаңыздар. Ал эми жанагы президент менен өкмөт башчысы болуш керек деп мен колдойм. Дагы айтайынчы, 330 миллион бар Америкада президент эле башкарып атпайбы? Премьер-министр деген кызмат жок Америкада. Таңал бүт дүйнөнү коркутуп атпайбы? Орусияда эле Путин башкарып премьер-министр деген болду. Эмне үчүн бир 6 миллион ишиге бир аппарат менен болуп эле? Мисалы Америкада бир эле администрация бар, президенттин гана өкмөттүк деген жок. Өлкөнү атпайбы? Ошон үчүн биз мына сарамжылык менен бир эле киши алып барсаң, жоопкерчиликти алсынчы. Премьер менен өкмөт өзү иш кылып койсок, дагы башка балекеттин башкасы. Бул өзү президенттин бай укугун кеңейтип, ушулар укук берилди, ушулардан сурап алалы деген кеп. Мен ушул президент деген мамлекеттин башчысы болсун жана өкмөттү башкарсын деген сөзгө кошулам. Жамин агай, сиздин дарегиңизге айтылган мындай бир жакшы дагы жагдай бар экен, сизге мындай сын пикир менен жазган да бар экен. Коелубу? Маралбү Мамурова жазып атат.
Мамырова. Жамин Акималиев дайым бийликке дайым кошомат кылып жүрөсүз дейт. Эмне партияны эл түзөт? Партияны эл түзөт, партияны эл түзөт. Садыр сенин институтты тартып алат деп атасызбы дейт. Эми сен деп кайрылган экен. Бандиттер Матраимовдун акчасына таянып турат. Садыр айтпадыбы 5 жолу жолукту деп. Эми сиз барып азыр жолукту деген сөзүңүзгө айтып атасыз. Фатима Жусуповна жазып атат: саламатсыздарбы, агайга чоң рахмат. Такай туура сөзүн айтып келет. Элимди чакырып кетет элем. Биригип, бир муштум болуп келечекти кийин ойлоп, сатылбай, сатпай бир багытта ыймандуу, нысаптуу элди жерди ойлогон инсанды тандайлы деп. Бул дагы чакырык жасап сизге ийгилик каалап атат. Кандай дейсиз? Мен мага сымпике айткан кишилерге ыраазымын. Себеби ага жаңылбаган жаак болбойт, айтып турсун, анысы жакшы. Бирок мен кыргыз элинин көпчүлүгү билет, мен тескерисинче бетке айткан кишимин, кошоматчы кылган киши эмес. Мен ар бир президентке бетин айтып келгенмин. Бирок бул кишини айтканда эсиме алышым керек, себеби айткан кишилердин баары туура, айтышым мүмкүн эсибизге алабыз. Мындан ары калыс болобуз. Ошону менен талапкер боло турган инсанга жолукканыңыз кайсы бир деңгээлде аксакалдык бир дагы кеңештерди айтып атасыз да. Элдин дагы айтып аткандарын эске алсаңар. Сөзсүз мен элдин арасында жүрөм деп атам, элдин оюн айтып атам да, мен айткан жокмун баланча киши президент болот деп. Татыктуу кишини шайлап алыңыздар деп элди чакырып атам. Рахмат. Келечегибиз элдин колунда, туура тандайлы, жаңылбайлы элим дейт Фатима Жусуповна. Урматтуу радио угармандар, биз таңкы бурулуштун негизги маселесинде академик Жамин Акималиев менен маектештик. Кайрадан эфирден жолугушканга чейин саламатта болуңуздар.